Бүгүн биз сиздер менен дагы бир сонун сабакты баштайбыз. Азыр биз саат 8:00 баштайбыз. Ага чейин агайды күтөлү. Негизи баарыңыздарга белгилүү болгондой эле буга чейин дагы биз сабактарды уюштуруп келгенбиз. Биздин мектепте мүнөздүү тарбиялоо боюнча жакшы бир программалар өтүп келет. Алар менен барабар эле биз ата-энелер менен дагы түз эфирде ушундай сабактарды уюштуруп келебиз. Буюрса, бүгүнкү сабагыбыз дагы өтө кызыктуу болот деген ойдобуз. Анткени бүгүн бизде жакшы бир коногубуз бар. Буюрса, ал агай келсе, өзүн өзү кенен тааныштырып кетсин. Бизде буга чейин дагы Алмаз Арапов менен сабак болгон. Бул Калыгул агай менен дагы негизи биздин сабагыбыз сентябрь айында болмок план боюнча. Бирок ар кандай себептерге байланыштуу агай менен ал учурда уюштура албай калдык. Буйрук деп мына бүгүн ошол уюштурган сабагыбыз бүгүнкүгө насип болуптур. Буюрса, биз азыр 2 мүнөттөн кийин агай келет. Агайды чакырып алып, анан баштайбыз сабагыбызды. Сабагыбыздын негизги аныкталган бир темасын сурап кетсеңиздер, ал эмне десеңиздер, ал биздин ички мотивация боюнча. Бизде азыр мүнөздүү тарбиялоо боюнча биздин мектепте жакшы иш-чаралар жүрүп атат. Бул айдын темасы жоопкерчилик. Жоопкерчилик боюнча ата-энелер менен дагы жакшы сабак болуп кеткен. Өткөнкү жумада бала тарбиялоодогу ата-эненин жоопкерчиликтүүлүгү деген бир темада. Бүгүн дагы ошол агай менен ар бир адам өз жашоосуна жоопкерчиликтүү деген темада болот. Буюрса, бул темадагы, бул сабактагы аябай кызыктуу болот деген жакшы бир үмүт менен отурабыз. Эгерде тактап айтсак, мен дагы агайды тааныбайм. WhatsApp аркылуу эле агай менен сүйлөшүп, бул сабакты уюштурдук. Мен да сиздер менен барабар эле бүгүнкү сабакта агай менен жакындан таанышып, агайдын жакшы пикирлерин угабыз деп үмүт кылып отурабыз. Азыр 1 мүнөт калды. Агай бизге келгенде биз агайга суроолорубузду беребиз. Урматтуу ата-энелер, сиздерде дагы ушул темага байланышкан суроолор болсо, агайга даярдап койсоңуздар болот. Көбүнчө биз ички мотивация боюнча сүйлөшөбүз. Ал эмне десеңиздер, бизде көбүнчө балдарыбыздын мектепке келген мезгилде дагы сурап калабыз да, мектепке эмне себептен келесиң дегенде, бала өзүнүн каалоосун билбейт экен да. Мен мектепке билбейм, эмнеге келем, ата-энем каалаган үчүн келем, үйдө эч ким калбагандыгы үчүн келем, анан апам барасын дегенде ошол үчүн келем деген сыяктуу бир жоопторду алабыз. Бул дагы өтө өкүнүчтүү. Эмне үчүн дегенде, биз өзүбүздүн балдарыбыз дагы ички мотивациясы менен мен ушундай сабакка барышым керек, мектепке барышым керек, мен бул сабак мага керек деген нерсе жок экен. Көбүнчө бизде сырткы мотивация көбүрөөк иштегендиктен балдарыбыз анык бир каалоосун билбейт экен. Балдарыбыз билбейт эмес, балдардан алгач биз билбейт экенбиз да. Ошондуктан бүгүн көбүнчө агай менен ошол ички жана сырткы мотивация менен сүйлөшөбүз. Ошол теманын негизинде саламатчылык, биз агайды күтөлү. Агай буюрса, азыр келет. Баарыңыздар активдүү катышасыздар деген ойдобуз. Анткени биздин азыркы бизге түз эфирге чыга турган агайыбыз Кыргызстанда эмес. Мен билишимче агай Германияда. Агай азыр өзү дагы айтып кетет, каяктан кантип байланышып атат. Агайга биз урматтуу ата-энелер, баарыңыздар катышасыздар деген ойдобуз. Агай, саламатсызбы? Саламатчылык, Сымай эже. Угулуп жатамбы? Жакшы эле. Угулуп атасыз, мен да сизге угулуп атам деген ойдомун. Жакшы эле угулуп жатасыз. Жакшы, биз аябай кубанычтабыз. Биздин чакыруубузду жокко чыгарбай, биздин чакыруубузга бир жок деп айтпай, макул деп келгениңиз үчүн аябай ыраазычылык билдиребиз сизге. Бүгүн биздин сабак сизге айткандай эле темабыз ар бир адам өз жашоосуна жоопкерчиликтүү деген бир темада. Буга чейин мен сизге дагы бир аз маалымат берип кеткенмин. Биздин мектепте атайын бир проекттин үстүндө иштейбиз. Ал эмне дегенде, ал мүнөздүү тарбиялоо боюнча. Албетте мүнөз калыптанып калат, бирок андан кийин тарбияласа болот деген бир максат менен балдардын үстүндө ушул боюнча иштейбиз. Бирок балдарга ал нерсени калыптандыруу үчүн алгач улуу кишилер, мугалимдер, ата-энелер бул нерсени биз жакшы билишибиз керек экен. Ошол максатта бул
жоопкерчилик айында турабыз. Азыр биз 9 айга 9 тема бөлгөнбүз. Ошол жоопкерчилик айында бул теманын дагы сизден суранганыбыз ар бир эле адам өзүнүн жашоосуна өзү жоопкерчиликтүү экени боюнча сиз менен сүйлөшөбүз. Ошол эле учурда балдардын ички мотивациясы боюнча дагы көбүрөөк сүйлөшөбүз деп ойлоп турам. Алгач агай сиз өзүңүздү кенен тааныштырып кетсеңиз. Анткени биз сиз менен сизге белгилүү болгондой эле WhatsApp'тан эле былтыр сүйлөшкөнбүз. Анан биздин бул уюштурулган сабагыбыз негизи жыл сентябрь окуу жылынын башында болмок. Анан ар кандай себептер менен болбой калды. Буйрук насиптеп бүгүн буюрса сиз менен сабагыбызды баштайбыз. Анда сиз тааныштырып кетсеңиз өзүңүздү агай. Саламатсыздарбы? Атым Калыбол Жоношбеков. Биринчиден Сумай эже сизге жана Сейтек мектебине терең ыраазычылык. Ушундай чакырып, ата-энелердин алдына мындай сөз берип, анан өзүнүн тажрыйбалары менен, жашап өткөн нерселери менен бөлүшүп кетүү чынында мен үчүн аябай сыймык. Анан билесиздер, жаңы эле мен бир бала менен жолугуп келдим. Ал бала өзү Сейтек мектебин бүтүргөн бала да, Германиядан. Анан 1-2 саат мурун эле. Анан бул жактан деле карасаңыздар, ошол ал деген былтыр эле ошол Сейтек мектебинен кийин Бишкек ошо кыргыз тил лицейине, балдар лицейине берип, анан ал жактан келди да. Анан мындай эмнени алсак болот? Албетте сиздин деле азыр бул жакта ата-энелердин деле бир 3 жылдан кийин, 5 жылдан кийин, 10 жылдан кийин балдарыңыздар деле бул нерсе аябай мүмкүн да. Ошо аябай эме болду. Анан негизи бүгүн тажрыйбалар менен же болбосо жашап өткөн же негизи эле балдардын ошол өзүнүн мотивациясы жөнүндө айта кетип турган болсом, бул негизи тажрыйба, бул ар бир китеп болобу же эмне баяндама болобу, бул тажрыйбалардан келип жатат атпайбы? Анан ошолор менен бөлүшүү мен үчүн аябай сыймык. Кыскача тааныштыра кете турган болсом, аты жөнүм азыр Калыбол Жоношбеков. Өзүм Каракол лицейинде 2015-жылы бүтүргөм. Андан кийин Румынияга бакалаврга тапшыргам. Румынияда бакалаврды бүтүрүп, 2018-жылы Германияга келип, анан быйыл мен магистратураны бүтүрдүм. Анан ошол учурда, азыркы учурда SAP деген бул Европадагы эң чоң IT компания. Ошол компанияны мен азыр финансылык контролер болуп эмгектенемин да. Анан өткөндө былтыр мен бир агай менен сүйлөшүп калдым да. Бир бул жактан докторлугун жактап жаткан бир түрк агай болчу. Ошону менен сүйлөшүп кала турган болсом, именно ал бир аз балдардын ошо өсүү тууралуу айта кетти да. Анан ал жактан айтып атат да. Негизи калыбол билесиңби дейт, балдар 0-дон 5 жашка чейин, эми балким буну сиздер психолог катары жакшы билишиңиз мүмкүн, бирок бир аз айта кетейин агайдан укканда, бирок аябай таасир берген да. 0-дон 5 жашка чейин балдар болобу, кыздар болобу, булар ата-эненин баарын көрөт дейт да. Мисалы үчүн ата-энем эмне кылса, ошону туурайт дейт, күлсө күлөт. Эми ата-эненин бүт ошо кылыктарын 0-дон 5 жашка чейин алат дейт да. Андан ошого жараша ата-эне дагы ошол убакта балдарга өзүбүз үлгүлүү болгонго аракет кылышыбыз керек экен да. Андан кийин 5-тен 5-6 жаштан бул 11-12 жашка чейин балдар уже башы дөңгөч болуп калат дейт да. Анткени бул башы дөңгөч дегенде мындай уже ал нерсени кабыл албай калат дейт да. Ата-энеден дагы, тышкы чөйрөдөн дагы. Бул ошол убакта мындай акырынан ошо 11-12 жашка чейин дейт. Андан кийин 11-12 жаштан кийин бул бала кадимкидей тышкы чөйрөдөн эмелерди ошол өзүнө кабыл ала баштайт да. Мисалы үчүн аны кандай айлана чөйрө курчайт, жана ошондой эле алар аябай таасир берет. Ошол достошкон достору ошол жактан негизи аябай белгилүү да. Мисалы үчүн кийин балдарды деле мындай жаман жолго кирип кетишинен ошол жактан эле байкаса болот да. Мисалы үчүн 11-12 жашында кандай достор болуп жатат дегендейчи. Анан ата-энем аябай ыраазымын. Ошол 11-12 жашында мен ошо лицейге окуткан. Анан ошол жактан да мындай жакшы чын эле мындай тарбиячылар, мугалимдер, ошондой сонун достор, мындай акылдуу балдардын арасында ошондой жакта айланып чөйрөдө өскөнүмө чын абдан ыраазымын да. Анан бул жактан ата-энелерге биринчиден да рахмат. Ошол эгерде Сейтек лицейинде окуп жатканы бул балдарын азыртадан мындай келечегине кош көңүл карабай эмгектенип, анан ошол балдарын жакшы билим алсын деп дагы ошол жака окуп жатканы. Анан азыр бул жакта Германияда да бар лицеисттер бар, бирок алардын азыр жакшы тармагы мындай бул жака келип бат-бутуна туруп кеткендер да, келип университетти окугандар, бүтүргөндөр, азыр жакшы жакта иштеп жүргөндөр. Бул эле тренд, бул Америкада да ошондой да, лицеисттер ал жакта дагы мындай чынында жакшы бир эме үлгү да. Анан мен ата-энем деген ошо 6-класста экзамен тапшыргандан кийин экзаменден өткөн болчумун. Анан ошол жакта албетте тышкы чөйрөлөр бар да, эми тааныштар же кээ бир туугандар ата-энем айта баштады.
бул балаңды ал жака окутпай эле кой, сен балаң кайрымсыз болуп калат депчи. Анан кийин сени карабай кетет, андай мындай деп айткан болчу да. Анан мындай алар дагы кадимкидей таасир этет экен ата энеме да. Анан кайра атамдар да окутам деп, анан ошол учурда да мен ата энемден барып өзүм да сурадым. Мени сураныч окуткулачы ушул мектепке, мен аябай окугум келип атат деп, лицейгечи. Анан кийин бул азыркы, албетте ал кезде 65 000 сом болчу. Анда $1 38 сом болгондо $1700 $1800 болчу да, анда делечи. Анан ал аябай чоң акча болчу 2010-жылычы. Анан ошону суранга деп, андан макул деп, атамдар окутабыз деп. Анан мен деле эч кандай эмес, мен деле ошо Темир районунан жөнөкөй бүлөнүн баласымын. Анан макул деп алар ошо окутту мен лицейде 5 жыл. Анан ошол жактан окуп бүткөндөн кийин, анан кийин ошол лицей аркылуу мен аламга жолум ачылды да. Анан бул жактан ата энелер болуп жатпайбы? Элестетсеңиздер, мындай балдарыңыздар 11-классты жаңы эле бүттү. Анан бүткөн соң мындай балаңыз бүт документин жоготуп алыптыр да. Анан сизге чалып айтат, ата, апа депчи, мен деген бүт документтеримди жоготуп алдым университетке тапшырып атканда депчи. Анан сиз ошондо кандай реакция кылат элеңиздер да? Балаңыздарды ошол жактан тилдейт белеңиздер, чалып атсың, көзүңдү карабайсың, жалдырабай жүрбөйсүң, ушинтип жүрө бересиң, андан. Анан менде чынында ошондой ситуация болгон да. 11-класста мен Турцияга кетем деген бүтүргөндө аябай ойлорум бар болчу. Турциядан да бир 15-те университетке тапшыргам, берүүлөрүн өтө баштагам. Анан Кыргызстандан да Политех, ошо Манас университеттерге тапшырып, ал жактан да жакшы стипендия алып, анан мен азыр Манаска азырынча таштап турайынчы документтерим, анткени алардын убакыт мөөнөтү бүтүп атат да. Анан эгерде Турциядан жоо келип калса, Манастан кайра документтеримди алып Турцияга жөнөтүп коем университеттерге депчи. Анан макул деп ошо досум экөөбүз барабыз. Барганда бир мечитке жаңы ачылып, Манастын жанында жалда мечит бар го, ошол жакка жаңы биринчи мындай жума намаз кылынып аткан болчу да. Анан ошол жакта кирип, анда кайдан 11-классың, жашсың, мындай жүрөгүң таза, ак көңүлсүң, эч кандай мындай уурдап кетет деп да ойлобойсуң. Анан тияк жактан мен бүт аркамда документтерим бар болчу. Анан документтерим ал жакта метрикадан баштап, диплом, аттестат, диплом менен аттестат, ошол эле паспорт, бардык документтер бар да, сертификат. Анан мен ал сумканы чечтим, анан ал жака телефондорумду, портмонемди, акчамды, дос бабамды, ал дагы паспорт баарын койду, тиякта мана шкафка коюп койдук тиякачы. Анан баргандан кийин намаз окуп бүтүп эле карасак жок да ал сумкабыз. Анан мен жүрөгүм эметип баштады, мен жоготкандан корккан жокмун, мен ата энем эмне деп урушат деп корктум да азырчы. Анан мен ойлондум, таптым, вообще таппай койдук, ал жакта камерада жок экен да, жаңы ачылып аткандачы. Анан аябай мындай 80-100 гектарга жакын жер экен, ушунчалык издей баштады, акыры таппай калдык да. Анан үйгө айтыш керек да, эң оор ушул болду да. Азыр мен атам айтсам, атам мен сразу тилдеп кирет дедим да. Мен апам айтайын эптеп жумшарт, атам болсо атама жумшарт айтып коет дедим. Анан апама чалдым, апа ушундай мен документтеримди мындай жоготуп алдым деп башкача үн менен айттым да. Анан апам да сразу түшүндү, алда бир аз туруп, макул бала, мен буюрса мечиттен жоготкон турайсың, буюрса дуа кыл депчи, мындай табылып калар, андай мындай деп. Анан макул атаңа деле айтып коем деди. Бирок ошондо билесиң, мындай ошол сөз эгерде апам ошол жакта турат, мен урушуп кирсем да, мен такыр мотивациям жоголуп кетмекте, өзүмө болгон ишенүү, анда мен бүттү, мен жашоом бүттү деп таштап салмакмын да. Анан ошол сөздөрү кадимкидей апамдын немеси мага мотивация берди да, чынындачы. Анан мен болсо макул, анда кайра эмне кылам деп, анан изилдештире баштадык. Эртең кайра милициясына келдик. Ошентип мына бир айдан кийин документтерим тиги дос бабам аркылуу бирөө чалыптыр, анан ошол жакта бир орус таап алыптыр. Анан ошол орус аркылуу ал таптык да. Бир айдан кийин документ. Бирок ал жакта телефон акчаларын баары алып кеткен. Бирок ошого деле разымын да. Анан бирок ал кезде Турциядан университеттердин документи бүтүп калган. Анан бир дос бабам бар, ал айтып калды, калуу жүрү, биз ошо университетке Турцияда ошол жака барып тапшырсак болот экен деп. Анан макул дедик. Анан анда мен Турцияга ошол жака барып эле тапшырайын, бир жыл ошол жакта окуп, кийин башка өлкөгө кетип калам же башка университет тапшырам, азырынча баары Кыргызстандан алгым келбей атат деген ой болчу да. Макул деп, аны 13 август болчу. Анан анда деген 13 августтан тияк жактан билет алып койдук Турцияга 25 августка. Анан ошондо биз кетебиз, андай деп атканда 14 августта менин лицейдин бүтүрүүчүсү ошондо Бейжан деген агай болчу. Анан чалып калды, калуу кыл депчи. Ушундай лицейлерге Румыниядан ушундай 2 грантовый место келди. Бирөөнү ошо Жалалат кыз лицейине берди, анан бирөөнү болсо сага берели деп сүйлөшүп атабыз. Кандай дейсиң? Мен болсо агай, анда азыр ата эне менен сүйлөшүп көрөйүнчү дедим.
Анан макул деп анан анда 2015-жылы ана ата энеме апама чалып атпайм, апа ата депчи. Анан каяктан экен десе, мен да Румыния эмес эле Украинада болуп турмун. Анан кайсы шаар Киевден го деп атпаймынбы. Анан да 2015-те ал жакта жарандык согуш болуп жаткан да, жана Россия менен болуп. Анан ал жактан каяктан согуш болуп атпайбы, балам барбай эле койчу, андай мындай десем, анан деп анда макул деп анан тиги агайымды чалып атпайм, ага Украинада согуш болуп аткан турбайбы, барбас десем. Ага жиндесиңби деп атпайбы. Ал жакта деген сага Украина эмес, ал сага Румыния десем, анда агай кое турсаңыз деп. Анда Румыния деп анда апама чалып көрөйүн десем, анан апамдарга чалдым, кайра чалсам, анан ал Румыния жакшы, албетте Европага кирет депчи. Анан бирок сен досуң менен Турцияга кеткен атпадың белең, ал кандай болот деди да. Анан мен ошол кайра ойлонуп калды. Анан тияк жактан эмне кыларын билбей, анан апамдар өзүң чеччи балам депчи. Эми ошончо досуң менен да пландап алдың деп. Анан тияк жактан деген ошо досум экөөбүз ал жакта эмне Караколдо Ак Тилек деген базар бар, ошонун ичине барып жаткан болчубуз. Анан айттым агачы, ушундай деген эме чыгып калды Румынияга депчи. Кандай дейсиң десе, тиги болсо жийини келип бир коробканы турган болчу, теп демеди досумчу. Анан экөөбүз чогуу баратын элек билет. Андай мен болсо макул анда Румынияга барбайм дедим, сен менен Турцияга кетем дедим. Анан тияк жактан кайра акада дос балдарым, чындыйсың алып ал депчи. Мындай шанс өмүрүндө бир жолу келет, андан мындай деп алар эметип кайра досум макул кабыл, чын эле мындай шанс кое бербе деп. Анан ошондон эме болду да, бирок биз билбейбиз аркабызда эмне жатканын. Мисалы үчүн ошол эле мен ойлоп жаткан болчумун, документ жөнөттүм дегенде дүйнө жабылып калды дегендечи. Анан бирок ошондон кийин кайра биз жаратканын билбейбиз да, бизге кандай белек камнап койгон. Анан ошондо Румынияда ал жака ошо грантовый местага келди да. Анан ошол жактан ата-энелериме да аябай ыраазымын. Анткени мындай ошол жактан кагып силкеп урушуп койсо болот эле. Жок, атам кайра эртеси эле келди. Атам мен менен кошо эметип баштады, ортого болгон таанышын сала баштады. Анан мындай жанында чынында мындай поддержка берип, жардам берип, көмөк көрсөтүп турду да. Мен үчүн ошол аябай чоң нерсе болду да. Мындай үмүтүмдү жоготпой, жок деп кайра аркасына чейин эметипчи. Анан мындай случайлар болсо деле балдарга мындай негизи эле биринчи какпай, сразу мындай өзөрдү эмоция болсо деле мындай балдарга бир жол көрсөткөнгө, жардам бергенге болот. Анан ошондо балдарда деле өзүнө болгон ишеничи жана самооценка, өзүнө болгон сыйлоосу дегенде артат да. Анан Америкада биз эми албетте азыр сиздерге мен да мындай ата-энелер тарабынан айта албайм, анткени бул жакта өзүм азырынча балалуу боло элекмин дегендей, бирок мен балдар тарабынан айтканга аракет кыла берейин. Мисалы үчүн балдар ушундай болсо ата-энелер жакшы болот дегендейчи. Анан азыр биз балдар ошо 1-классты бүтүрүп жатканда биз деген же фильмдерди көрүп чоңоебуз, же болбосо мисалы үчүн бир фильм болуп атса, ошол жакта бир чуркоо жарыш дейли, чуркоо жарышында болсо ал жакта 10 киши турат. Анан бирок фильм болсо ошо эң биринчи келген киши жөнүндө тартылат да. Анан баардыгыбыз тең ошол Усейн болуп болгубуз келет да. Анан баардыгыбыз тең 11-классты бүтөбүз, анан кийин университетке макул тапшыр дейли, анткени ал дагы деле бизге финансылык жактан ата-энебизде жардам келе берет да. Анан ошол мындай фильмден баары ушун жалаң ийгиликтерин эмесине тартылган үчүн, ийгиликтергечи. Анан биз да ошондой мындай барып эле бир мындай ошо Усейн Болт, Илон Маск же болбосо белгилүү бир адам болуп кетүүнү каалайбыз да. Же болбосо азыркы жаштардын негизи эле эмеси кантип тез байып кетсем, кантип мындай белгилүү болуп кетсем, кантип бир нерсе кылып хайп чыгарат десем деген нерсе болуп жатат да. Анан качан ата-энебизден ошо акча кесилгенде ушун өзүң чыныгы жашоо менен алып буруш керек болуп калат. Ошондо гана сен көрөсүң да, өзгөчө университетти бүтүргөндөн кийин анан баягы сен Усейн болуп болгон нерселериң кадимки уже сага жомок болуп калат да. Анан фильмдерде деле ошол тарткан нерсеси эмне үчүн ошол эле биринчи адам тартып берет, бирок тияк жакта 9 адам кулап калып жатпайбы? Ошондо айтканда 1 миллион адам болсо, ошонун ичинен 1 эле адам келе атат дегендейчи. Анан ошол кулап калган адамдар кайра кантип бутуна туруп кетти деген нерсе деле жакшы болот беле дейм да ансарыначы. Анан балдарыбыз көбүнчөбүз дагы мындай ошо бүткөндө баардыгыбыз тең ошондой ушунчалык бир мотивация менен бүтүрөбүз. Бүтүргөндөн кийин кайра ушундай карайбыз, жумуш чыкпай атат, же болбосо мындай бир стресске кирип кеттик, же экзамендерибиз начар болуп калды. Анан ошондо мындай аябай бир эмеге түшүп кетебиз да, тереңдикечи. Анан өзүбүздү жогото баштайбыз, максатыбызды жогото баштайбыз дегендейчи. Балким ошол нерсеге мындай ата-энелер деле балдарына эртеден максат койгонду, эртелеринде жардам берип, ошо чыныгы жашоону, мисалы үчүн эме деле балдарга экзаменге баратканда ал айтат да, эртең менчи балам жакшы тапшырып кел, андай депчи.
Бирок ошол кезде ата энелер мындай да айтса болот да, балам депчи, бул азыркы экзамен тапшырып аткан бул дүйнөнүн эме экзамени депчи. Бирок азыр сен ошол жакта жалгыз тапшырасың, кийин тиги дүйнөгө барганда да ал жакта да жалгыз да болосуң депчи. Анын үчүн ал жактан ар бир кылган ишиң өзүң жоопкерчиликтүүсүң депчи. Бирок ошол жоопкерчилик нерсеге алдын ала өзүбүз кандай даярданган, бул өзүбүздөн жеке өзүбүздөн эле эмес, бүт ошо ата энелер деле ошо мисалы үчүн балдарымды кандай тарбияладым, кандай жоопкерчилик алып атам депчи. Мен аларга болгон жоопкерчилигим кандай деп, бирок кийин өзүбүз деле барганда ошолор үчүн жооп беребиз да. Анан өткөндө бир Microsoft компания бар, дүйнөдөгү эң чоң бир компаниялардын IT. Анын эмеси Bill Gates. Бирок ошол жакта бир жана Research and Development окуп аткан изилдөө институтунда ошол Microsoft'тун иштеген аялынын интервьюсун көрүп атам. Анан ал айтып жатат да, Microsoft дейт, азыр атаандаштыктан жеңилип кала турган болсо, бул эч нерсе эмес дейт да. Бирок Microsoft 15 жылдан кийинки Microsoft'тун планы жок болсо, анда ошондо Microsoft'тун иши бүткөн дейт да. Ана азыр болсо ошол кыз айтып, биз болсо азыр ошо Microsoft'тун кийинки 15-жылдыкта биз кандай дүйнө каяк жака барат, биз 15 жылдан кийин кандай продукцияларды өстүрө алабыз, өндүрө алабыз дегендечи 15 жылдык планды кое алабыз дейт да. Анан бул карасаңыздар уже азыр эмес, кийин 10-15 жылдык планды азыртадан даярдап жатат. Анан биз деле бул балдарыбызга деле ошондой максат койсок болот да. Эми азыркы окуп жатканда көбүнчөсүн балдар 1-класспы, 2-6 класспы, анан 11-класска чейин деле ошондой максатты койсок, азыр балдар деле мисалы үчүн жакшы баал алып келе алса, урушуу андай эмес, кийин 11-класска чейин бүткөндөн кийин балага айтыш керек да, сен максатың ушундай депчи. Анан азыртан баштап ошо балдарга жардам берсек, негизи азыр балдар биз көп нерсени биз башкача көрөбүз, балдар башкача көрөт дегендейчи. Анан ошого мындай туура түшүндүрүп айтыш керек. Азыркы өзгөчө ар кандай тышкы факторлордон аябай көп таасир кирип атат. Мисалы үчүн ошол эле Instagram'дан же болбосо ошол эле мындай азыркы TikTok же ар кандай эмелерди көрүп, мындай ошол жактан таасир алып атат да. Анан көбүнчө балдардын ою деле кантип ошондой блогер болуп кетсем, тез болуп кетсем депчи. Бирок ийгилик деген нерсе бул мындай бир өзүң тер төкмөйүнчө бул келбей турган нерсе да. Анан кийин ал балдар деле 1-2 видео тартат, болбойт, кайра тартат, болбойт, анан уже шагысынат да. Мен бул жактан болбой турбай депчи. Бирок ошол эле учурда балдарыбызды дагы да башка нерселерге мындай азыртадан мындай чоңураак максаттарга да көбүрөөк тарбияласак, анан кийин ошо Microsoft'то 15 жылдык планыбыз, биз ошондой балдарыбыз кийин 15 жылдан кийин дүйнөлүк атаандаштыкка да туруштук бере алат. Анан азыр биз немец, американец бул акылдуулар дейбиз, бирок азыртан баштап баштасак, кийин балдарыбыз деле ошол немистерге дүйнөлүк атаандаштыкты жарата алат да. Анан бизден эң биринчи бир нерсебиз, биз өзүбүз кыргыздар мындай балдарыбызды ушундай тарбиялайбыз, көбүнчөсүн уялчак келебиз да. Биз өзүбүз айта албайбыз дегендей. Анан Румынияга биринчи келгенде мен аябай уялчак болчумун да, мен профессорлор айтып атса, башка балдар карап атасың, алар суроо берип атат да. Анан мен болсо уялып эле же бир нерсени айтып алсам, тура эмес айта алчу, профессорум уруш салчу деп эле момпой эле отура берчүмүн да ошол жактачы. Анан кийин бара ошол мындай тышкы таасирлер ал жактан да таасир берет да, албетте мындай көнүмүш болду да. Бирок ошол нерсеге балдарыбызга деле азыртан баштап оюн айттырууга үйрөтүрсөк, бир нерсени сурап, чоңураак маселени сурап деле балдарыбызга бул эмне, буну кандай чечсек болот депчи. Анан ошондой эмесе кийин деле бала университеттен деле, анан азыр жакшы буюрса профессорлор болсо, ар бир сөзүнө комментарий берип, уже мындай көнүп кетесиң да. Анан бир кызыктуу окуя айта кетейин. Бир күнү ошол Румынияда окуп жүргөндө профессор сурап калды да, эми микроэкономика сабак болчу, анан бир аз бизди көрдү го, маанайыбыздан бир аз башкача аластаймыз депчи. Анан ар кайсы улуттардан келген кишилер да. Анан мен студенттер да, анан силер эртең менен мамлекетиңерде эртең менен кандай тамак жейсиңер деп сурап калды да. Анан тигилер тияк жактан француз баштады, биз эртең менен тиги нандарды жейбиз, биз салатты жейбиз депчи. Анан тияк жактан түркү баштады, биз жумурткалар жейбиз, менемен, биз анда мындай деп баштады. Мен ойлонуп баштадым, мен эмне деп айтам депчи. Мен болсо кечиндеги тамак, ашып калган тамакты эртең менен ысытып жеп алабыз деп айтайынбы депчи. Анан эмне кыларымды билбейм, айтып атам. Анан мага келе баштады. Анткени биз ошондойбуз да, кечинде тамак ашып калса, биз эртең менен ысытып алып деле ошо менен жеп туруп кетип калабыз да. Анан бул жактан антип жедим десең бир аз башкача болот да, мындайчы. Сен антип эртең менен жаңы турган деле ошо күчтүү тамакты жеп алдың депчи. Анан мага очередь келип калды, мага катар келгенде, "Калбол, сен эмне жейсиң?" деди.
Анан мен дагы туруп анан эмне кылам, баары өлкөмдү жамандабаш керек да. Анан мен да туруп биз да эртең менен жумуртка жейбиз, биз дагы сыр жейбиз, помидор, бадан жейбиз деп койдум айла жоктон. Анан мындай ошондой кызыктуу күндөр көп болот да. Анан немистер деле жана айттым го, биздин балдар же башка улуттар бизден жогору турабы дегендейчи. Анан азыр чынын айтканда эч кандай деле андай деле нерсе эмес да, бирок биздин башындагы бир фундаменттик үй бүлөлүк жана фундаменти же жакшы отурбагандыктан же ошол эле мектепте албетте таасир берет. Андан кийин университетке барабыз, анын ичинде коррупциялык система аралашкан, ошо менен балдарды көп жеп салып атат да мындай. Бирок бизден деле мисалы үчүн бул жактан мындай немистерди жараткандай акылдуу кылып бизди андай кылып жараткан эмес. Бардыгына бирдей берген, бардыгына бирдей тагдыр берген. Анан ошол жака өзүң туура жолго кетесиңби же туура эмес жолго кетесиңби дегендейчи. Анан немистердин студенттерин алардын айта кетейин, алар дагы мындай биз өзүбүз салыштырыпчы. Анан негизинен деген мурда ойлой берчү менен китептерди окуп алып, бул азыркы технология, азыркы заман деген бул Кытайга кетип бартат, анан бул жак уже Европа артта калып бартат деп, анан бул жакка качан бул жакка келгенден кийин өзүм ал нерсеге кайра айттым да, жок депчи, дагы немистер 50 жыл бою дүйнөлүк эмелерден багынбайт дедим да. Анткени булардын кайдан карасаң, алардын жаштарынан кара дейт го, мисалы үчүн мамлекеттин каяка баратканынчы. Анан эртең менен мисалы үчүн бүлөчөккө китепканага барганда кадимгидей 8де ачылчу, кечинде 11де жабылчу. Анан 8де ачылганда кадимги очередке туруп калган болот катаргачы. Анан азыркы биздин китепканаларда ошондой абал барбы? Эртең менен ачыла турганда очередте турат да, мен биринчи кириш үчүнчү. Анан ошолорду көрөсүң, бүлөчөккө барганда мындай бир Манхаймден университет бар, бул жакта ошол жакка кирсең анча миңдеген орун бар да. Анан барганда орун жок да койгула, ошончолукчу бүт партияң ошол жака келип окуп атат. Анан бир 15 мүнөт ар жак бер жакка басып барасың, ошол жактан бир орун бошоп калгандан кийин мен отура калайын депчи. Карап турасың, бирөө туруп бараткан көрүп ошол жака отуруп каласың да. Анан булар негизи эле фундаменти жакшы, мындай мектеп кезинен эле жакшы берилген десем да, анткени биздин университеттен профессорлор сабак берип атканда, ошол алар эрте эле мындай экзамен бир эмени мисалды көнүгүүнү жазып атса, алар болсо чыгарып кирет да. Анан чыгарып киргенде тет мектептен өткөн формулаларда мен болсо мектептеги бойдон калып калгам, булар болсо дагы деле эстеп чыгарып атат да. Анан өткөндө да мисалы үчүн ошо мурда дагы 1, 2, 3 мисал берип калды, ушуну чыгарып келди депчи. Мен болсо анан эртең менен отурдум кечки 6-7де араң бүтүрдүм да. Анан ошо немис кыз жазып калды, кабыл бүтүрдүң депчи. Анан бүтүрдүм деп сыймыктанып, анан сен канча саатта бүтүрдүң дейт. Мен жана 2 саат эле бүтүрүп калдым десем, мен жарылып кеттим да, анткени ал 2 мисал үчүн мен 10 сааттан бери отурам да. Анан ичиме жарылып, сенчи десем мен 3-4 саатты деп койдум да. Бирок ошондой карабайсыздар, анткени ал мектеп кезинен мындай тарбияланган да. Анткенде Алмаз Арапова айтканда көрүп калдым, ал да негизи айтканда бул жакта үй бүлөлүк институт дегендей ата-энелер дагы балдарын аябай азыртан баштап контролдойт да. Анан мен ошол карадым, негизи немис группалаштарым бар, бирок карасам алар мындай технология булар батыштан келди, анда мындай дейбиз го. Бирок мындай Европадан, Германиядан болгондо деле булар технологияны деле анчалык деле биздей колдонбойт да, чын айтканда. Анткени группалаштарым барын карасаң, бүт Фейсбукта деле жок, Инстаграмда деле пассив дегендейчи. Анан ойлойсуң эми технология дегенде анда булар биринчи өздөрү колдонуп кетиш керек эле деп, бирок булар кичинекей кезинен үйрөтүп койгон үчүн же ошондой нерсе кылып койгон үчүн мындай кийинки фундамент отуруп калган да. Кийин дагы ал нерсеге көп көңүл бурбайт да, же болбосо анчалык ал жака убакытты көп коротуш керек эместигин чынында мындай билет да. Анан мен азыр үйдөгүлөргө дагы бир ыраазымын, анткени мен 11-класс бүтүргөнгө чейин мага чынында смартфон алып берген эмес. Анан мен аябай ошондо бир чети жаман болчумун чынында. Мындай үйдөгүлөр мындай телефон алып берсе болмок, башка балдар деле колдонуп жүрөт го депчи. Анан бирок ошол учурда мындай башкалар деле бар болчу. Айла жоктон бир телефон болчу, анда анан деле көп функциональность жок дегендейчи. Анан бирок ошол убакта көбүнчөсүн чынында мындай окууга, ошол эле учурда башка нерселерге, мындай көнүгүүлөргө же көп китеп окуу менен өткөрдүм да. Анан 11-класс бүтүрүп кийин университетке кеткенде тапшырып окуй баштаганда ошондо ата-энем ыраазы болдум да, чынында эле мага ошондо мурда жаман көрсөм мындай бир чети эле алып бербептир депчи. Анан кийин 11-класстан кийин алып берди, ошондой ыраазы болдум да, рахмат депчи, телефон колдондурганга депчи. Анан азыр бул жактан эме болуп жатпайбы, мисалы үчүн ата-энелер эми биринчи өзүнүн өнүгүүсүн азыр таштап салып жатат да.
Анан ата энелер өнүгүүсүн таштап салганда, ал өнүгүүнү көрүп, мындай балдар дагы ата энебиз эч нерсе кылбаса, анда биз өзүбүз деле ал жактан эч нерсе кылбайбыз да. Же болбосо ошол эле телефонду көп чукулап отурса, биз деле ошондой нерсени кабыл алабыз да. Анан мен деле китепти мен 4-классында жана Казат Акматовдун Архат же болбосо Зора Сооронбаеванын Чоочун киши, Астра көлү деген ошондой китептерди мен 4-класста окуй баштагам да. Бирок мунун бирден бир себеби эмне окуп калышымдын? Бул ата энем ошол эле байкем, эжем аябай мындай алар чын эле себепкер да. Анткени үйдөгүлөр китеп алып келчү, ошондой китептерди алып келгенде, анан баары китеп окучу, анан алар кызык болот. Алар китеп окуп атсаң да сен окубай койбойсуң. Аларды көрүп сен да окуй баштайсың. Анан 4-класста азыр бир окуучусу билбейм, азыр тиги ошол Архатты окуй алабы демедичи. Анан аларды көрүп, анан окуй баштап кызыгып, анан бир китеп окудум, жакты. Анан экинчи башка китеп, анан ошол учурда ата энем деле биз анда китеп талашып окучубуз да. Мисалы эң биринчи келгенде албетте апам окучу, андан кийин байкем, эжем, андан кийин эң акыркы мен окучумун да. Анан кечинде жатканда бир туугандар менен ошол кечинде китеп жөнүндө эмне окудум, андан мындай сүйлөшүп жатып берчүбүз да. Талкуу кылып, анан албетте ал жакта менин эмемде байкем, ортончу байкем китепти айтып берчи деп калат. Анан 4-ч эле классың да, анда болсо же оюнду бириктире албайсың, чарж айта баштаганда, сен эметпей эле койчу, эжеңер айтып берсинчи, сонун айтып берет ошол депчи. Анан бирок ата энелер деген мындай белгилүү бир бала болгондон кийин же университет бүтүргөндөн кийин өзүнүн өнүктүрүүсүн таштап салып жатат да. Бир 35 жаштагы америкалык, 34 жаштагы америкалык бир математик аял бар. Ал деген 34 жашына чейин айткан, мен математика деген бул менин жашоом эмес деген да. Мен вообще дос боло албайм, мен кошконду жаман көрөм, бөлгөндү жаман көрөм деп. Анан 34 жашында бир проект долбоор чыгып калат, бирок ошонун негизинде математиканы мындай уже киришиш керек болуп калат да. Макул деп 34 жашында кирет. Анан уже окуп, изилдей баштаганда анын кадимкидей математикага болгон кызыгуусу артат да. Анан ошол долбоордун айынан кийин 39 жашында ал Нобель сыйлыгын алды. Элестетип көрсөңүздөр эми ошол долбоор мененчи. Анан мындай мен деле ушунчалык математикам жаман деген неме деле балким башына биз кирип кызыгып көрмөйүнчө, ал нерсени жасап көрмөйүнчө айта албайбыз да башынан эле мен жаман дегендечи. Анан ал ошо 39 жашында Нобель сыйлыгын алды, 34 жашында математиканы нолдон баштады дегендечи. Эми азыркы Микеланджелонун эң акыркы скульптурасын билесиздер, ал канча жашында жасаганынчы. Микеланджело өзү бул 89 жашында өтүп кеткен да. Анан ал өмүрү өткөнчө өзүн мен карыдым деп таштап салбай, өлгөнгө чейин скульптуралар жасай берген да. Анан эң акыркы бул скульптурасы бул Пьетро Ронданини деп коет да. Анан ошол Пьетро Ронданини 78 жашында баштаган да. 78 жашында баштап 89 жашында ошол өлүмгө чейин бүтүргөн ошол нерсесин. Анан эң акыркы мындай карабайсыздар, бул Микеланджелонун бул ошол жашта деле мындай сонун дүйнөгө белгилүү азыркыга чейин кала турган мурас нерселерди жасап жатат да, 89 жашка чейин. Анан биз негизи 22-23 жаштан кийин баштагы негизи ошо мээдеги клеткалар көп өлө баштайт да. Анан эгерде ошол нерселерди калыптандырып же жана апдейт кылып турбасак, ал клеткалар улам барган сайын көбөйүп, өлүп көп өлө баштайт. Өлгөндөн кийин андай уже биздин өзүбүздүн мындай окууга болгон кызыгуу же болбосо интеллектуалдык деңгээлибиз акырындан түшө баштайт да. Ал эми ал нерсени кантип кайра жогорулатабыз? Китеп окуу аркылуу, мисалы үчүн ар кандай курстарга кирип аркылуу дегенде. Анан ошондой китеп негизи эң жакшы курал да. Ошол нерсени өнүктүрүп, клеткаларды өлтүрбөй кармап туруш үчүнчү. Анан бул жактан өткөндө деле мен мурда 2017 келгенде бул жактан бир үйдү снимать этип калдым. Ал жактан жашашка Германияга келгендечи. Анан анын эси бир немис аял болчу, бирок ал немис аял өзү 82 жашта болчу да. Анан ал аял болсо эртең менен келет да, кээде үйдүн алдын таптаза кылып шыпырып кетет. 82 жаштагы аялчы. Үйдүн бир нерсеси бузулуп калса келип оңдоп кетет. Же болбосо мына машина айдайт, велосипед тебет, эртең менен чуркайт экен. Анан мен өзүмдөгү биякта чоң энелерим менен салыштырдым да, мен алар андан жаш болчу, бирок булардын кыймылдуулугун карабайсыздар. Анан бул айтат да, мен мындай өзүм таштап салбай, мен каардым дебей. Жок, булар эми немистер айтып калышат. Пенсиядан кийин оор чыныгы жашоо башталды дегенде болчу, эми алар дагы алып урушупчу. Анан өткөндө 67 жаштагы бир коллегам да, ал пенсияга чыкты. SAP деген компанияда. Анан чыккандан кийин ал айтып атат, мен деген мындан кийин эмне кылмак, мындай 67 жаштан кийин эмне кылмак элем, үйдө эле отурмак белем деп кайра ал бир университетке жаңыдан тапшырды.
Эми ал болсо пенсиянын өлүмүнө чейин ал нерсе кесипти, өзүнүн хоббиси да экен. Ошол нерсени тапшырып, кайрадан жаңы окуй баштады да 67 жашында. Болбосо ал менимче аябай жакшы позицияда келген миллионер адам болушу мүмкүн да. Анан анысына карабай эле кайрадан жаңы университет тапшырып, бул эми өзүнүн жашоодон максатын жоготуп салбаш үчүн мындай дагы да аракет кылып жатат да. Анан жашоодон максат ооба бир эмени айтайын да, бир чети жашоодо максатын жоготуп калбаш үчүн болсо, экинчисинен караганда өзүнөн кийинки муундарга үлгү болуп атат, андан кийинкилер да ошол жол менен кетет. Бул сонун турбайбы? Албетте мындай өзүнүн мотивациясын жоготуп салбаш үчүн экинчисин мындай эсабиден ошо эме келген болчу. Анан ошондо биз көрүп алып вау дедик да, чынындачы. Ушундай кылса деле болот турбайбы, пенсиядан кийин деле башка нерселер менен алектенсе болот турбайбы депчи. Анан эме болду да, мындай аябай көп суктануу да болду да. Анан биздики көбүнчөсүн азыр кардым деп эле, ошон үчүн мындай 60-70 жашка келгенде баарын таштап салабыз, керек болсо ошо жумушту деле таштап салат да. Жумушту делечи. Анан бирок ошондон кийин үйдө отуруп же андан кийин эч өзгөрүү же үнүгү болбогон үчүн мындай ошондо акырындан кете баштайт да. Ошондо адам чынында бат карай баштайт. Мен эмне кардым дегенде кадимгидей ошондо бат карайт да. Анан азыр бул жакта жана сизге Lemonade Day деп сурап калбадымбы? Бул болсо Америкада лимонад күнү деп коет да. Анан менче ойлондум, сиздерге балким концептиңерге же Сейтек мектебине аябай туура келет экен депчи. Анан азыр балдарды азыртадан баштап үйрөтүш керек да. Биз деген азыр кыргыздардын да негизи бир көйгөйүбүз, биз жеңилгенден же бир нерсени жоготкондон же жана fail деп коет го, бир нерсени ошо жасап туруп кыла албай калгандан өлө коркобуз да. Балким бул нерседен мындай уттур ийсем же жеңилип калсам же банкрот боло турган болсо эмне болот депчи. Анан азыр биз ошондой эметкенден кийин анын үчүн биз өзүбүз азыр бизнес баштай албай, же болбосо мындай эле мен стабильный бир жумушка кирейинчи деп ошондон биз кичинекей кезибизден калыптанып калат да. Анан кандай? Жашабай туруп коркобуз. Жасабай туруп коркобуз. Ал эми америкалыктарды ал нерсе наоборот, эгерде бирөө же стартап же бир компания ачып туруп жеңиле турган болсо, ал нерсесин мындай үйдөгүлөр да молодец, бул мындай жеңсең ийгилик, жеңилсең сонун тажрыйба депчи, ал нерсени жакшы нерсе катары кабыл алат да. Анан жанагы азыр балдар ошондой ойлонууга, ошондой аң сезимге же болбосо азыртадан баштаса болот да, же Сейтек же болбосо Сейтектин ошо координаторлору ата-энелер менен биргеликте жана Lemonade Day дегендин концепциясын айта кетейин. Алар америкалыктар эме ошол кичинекей балдарды кичинекей кезинен эле ишкердикке үйрөтөт да. Анан ошо Lemonade Day'де алар 1 май мындай негизи базар күнүгө коет дайымачы. 1 май же болбосо 2 май. Анан балдар ага эч кандай ата-энесиз, кийлигишсиз өзү бир нерсе жасап чыгыш керек да. Анан бир нерсе жасап, бала деген өзү лимонад же сок жасап чыгарабы, өзүнүн колунан келишинче, же бир нерсе сүрөт тартып туруп коёбу, же ушундай ар кандай баланын колунан эмне келе турган болсо, ошону жасап туруп, албетте башына ата-эне инвестиция кылса болот. Мисалы үчүн айтат, мен балам сага ушунча акча берем, бирок мага кайтарып бересиң, ал жактан тапканыңды өзүң аласың депчи. Анан макул деп ал жактан ошо биргеликте иштешсе болот. Балдар баарын өзү жасап чыгыш керек. Анан жасап чыккандан кийин ошол базар күнү бүт баарын ата-энелерди чакырып, балдарды колдоо максатында бул жактан бир нерсени сатып алгыла депчи. Анан балдар ал жакта өзү сатат да, ошол күнүчү бүт баарын акчаларын өзү эсептейт. Мисалы үчүн сода өтпөй атса кантип сатыш керектигин үйрөтөт. Анан ошол жактан кадимкидей ушунчалык жөндөмдөрдү алат. Анан кээ бирөөнүкү мындай кулап калат да, содасы жакшы болбой калышы мүмкүн. Ошондон баштап мындай тажрыйба алат да, чыныгы жашоодо деле бир нерсе кылсаң болбой калышы мүмкүн турбай деп. Анан азыртан кичинекей баштап мындай бизнес ачууга же болбосо бир нерсени алып сатууга аябай жардам берет да. Анан эң биринчи негизи жөндөмдөрүнөн бул бизнес skills деп коет. Бизнес жөндөмү аябай эң көп жакшы берген ошолор. Андан кийин ошол 11 ошол Lemonade катышкан балдардын 28% азыр өзүнүн бизнесин ачыптыр да. Ушунчалык карасаңдар мындай 28% бул аябай чоң көрсөтүү да. Анан ар бир кичинекей кезинен катышып уже бул бизнести кылат, акчанын каяка кетип атканын билет. Андан кийин экинчи нерсе бул жоопкерчилик да. Эгерде ошол бир чоң нерсени ала турган болсом, ойлоно баштайт. Мен азыр бул нерсени лимонад же сок жасай турган болсом, ошону изилештирип, анда мен сокту аянат чейин бүтүрүшүм керек, анан аны сатышым керек деп бүт ошо кадимкидей жоопкерчилик. Анан ошондой эле учурда финансылык сабаттуулук артат да. Кичинекей балдар азыр болсо биз канчалык берсек деле алар болсо өзүнүн оюнчук анда мындай нерселерге, бирок ошондой нерселер аркылуу балдар
мындай финансылык чынында акча ушундай оор жер менен келет турбайбы, ата энем деле ушундай табат турбайбы деп өзүн кадимкидей мындай ойлоно баштайт да, финансылык сабаттуулукчу. Анан goal setting андай максат кой. Мисалы үчүн бүгүн эртең менен ошол сок мынча литр, 10 литр сок сатсам, анда мен күн аягына чейин мынча литр сок сатып бүтүшүм керек, мынча акча керек деп, анан кээ бир чоң проекттер болушу мүмкүн. Ал жакта teamwork деп коет, команда менен иштешкенди аябай билүү да. Эми азыр бул аябай маанилүү скиллстердин бирөөсүнө кирип калды да. Анан бияка эң негизгиси ошол балдар максатты койгонду үйрөнөт, пландаганды үйрөнөт. Анан ошо пландардын үстүнөн кантип ошо пландап туруп, пландын үстүнөн кантип ишке ашырууну үйрөнөт дегендейчи. Анан ошентип кыялына мындай жетишет да. Анан мындай бул нерсени деле ошол сетекде же майдын башында күн жылып калганда деле мындай lemonade day деп койсоңуздар деле, анан ошо кичинекей балдардын баардыгын ошондой ярмарка кылып жасатсаңыздар, мындай балдарга ушунчалык бир эме тажрыйба да берет, өзүнүн өзү сатып акчасын, ал нерсесин, өзүнүн керектүү нерсесин барып контент сатып албайт, ал ошончо тапкан керектүү нерсесин барып алат да. Же болбосо нерсе инвестиция кылып, анан кийинкисин күтүп баштайт, же болбосо бул аябай жакшы нерсе да. Биз бул боюнча биздин балдар жаратмандык күнү деп атайын. Булар деген бир жума бою колдорунан келген эмне жасай алса жасап келишти. Бизде кадимкидей көргөзмө болду, бирок ал жерде ошол сатууну биз аткарбадык да, сатыш керек экен. Биз жөн гана көргөзмө жасадык. Демек, муну сатып дагы балдардын ички мотивациясын ойготсо болот экен. Бул өзүнүн жасаган нерсесин ал жерден киреше алганда бала дагы да көбүрөөк мындай максат койгонду үйрөнөт экен да. Мага бул сиздин айткандарыңыз аябай жакты. Анан эң кызык болгону бул баягы узак мөөнөттүк планды чындап эле биз коюшубуз керек экен. Ар бир адам заты узак мөөнөттөгү планыбыз жок, биздики керек болсо күнүмдүк планыбыз да кээде жок болуп калат да. Андыктан бул мага аябай жакты. Андан кийинки бул тамактанчу жерлер бизде сиз айткандай баягы миң орундуу китепканалар ошончолук 15 мүнөт күтүп, анан ал жерге барып окуй турган болсо, бизде тилекке каршы тамактанчу жайларда ошончолук кезекте көп турабыз. Аны күтүп, анан бирөө жепсе барып отурабыз деп. Муну дагы биз өзүбүзгө дагы да өнүктүрүү максатында китеп окуганды биз өзүбүздөн башташыбыз керек турбайбы? Демек, аларда аябай интернет ошолордон келди. Батышты туура атабыз деген менен алар өздөрү колдонбой турбайбы бул нерсени? Бул мага бир аз аябай өкүнүчтүү болду. Биз аябай эле батышташып баратабыз деп өзүбүздү башкача ойлогон менен алар өздөрү муну колдонбосо, бул демек биздин башка бир багытта баратканыбыздын белгиси экен да. Албетте мындай батыш дейбиз, же болбосо ошол эле 8 март дейбиз го. Анан эми ар кандай нерселер болот, бул аялдар күнү дейт. Анан бул нерсени батыштан келди деле шиленип калабыз го. Бирок бияка 8 март өткөндө мен келгенде деле тышка чыгып карадым да, булар батыштан эле келди, эми батыштын эң локомотив болгон Европага депчи. Анан Клара Цеткин дагы өзү ошол адам уюштуруп, негизи эң биринчи көтөрүүчүлөрдүн эмеспи, ал дагы немис аял эмес беле. Анан анда бул ошо Клара Цеткин мамлекети болгон ошо 8 марттан да кандай майрамдашат десем, эч кандай деле нерсе жок. Анан мен бир немис кызга чалып сурадым да, силер что-то майрамдайсыздар депчи. Анан майрамдайсыздар десем, бүгүн ошондой майрам беле деп сурайт ал дагычы. Анан буну деле карабайсыздар, негизи биз көп нерсени балким апыртып алып атабызбы дегендейчи, батыштан келген нерсени анан батышты күнөөлөп коюп эле жата беребиз да. Анан албетте бул жактан мындай биз жакшы көрөт эмеспиз баарыбыз дегенчи, бир ишти кылып туруп анан башка нерсени күнөөлөп койгондучу. Бул негизи эле мындай кайра качан ошол маселени өзүбүзгө алып, анан кийин алып кетмейинче, бул нерсе мындай эч качан мындай маселе барбы, анын чечүүнүн жолун караш керек да. Анан азыркы абалда болуубуз болсо, мисалы үчүн биз деген азыр мындай может быть аз зарплата алып жатышыбыз мүмкүн, же болбосо аз айлык же жетпей жатышы мүмкүн. Анан буга эле мамлекетти эме шылталап киребиз да. Мамлекет деген ушундай зарплата алып жатпайт. Албетте мамлекеттин белгилүү бир себеби бар болушу мүмкүн, бирок бул нерсеге өзүбүз эмебиз да, мисалы үчүн өзүбүз күнөөлүүбүз да. Бир аны өзүбүздөн издей баштаганда мен ошол нерселеримди анда кандай нерсе, мисалы үчүн бир фильмди тартыш үчүн ага деген директор керек, режиссер, эме продюсер керек да. Бирок андан кийин камерамен дегенечи, бир фильм тартыш үчүн толтур адам жоопкерчиликти алат. Бирок өзүбүздүн жашоо фильмибизди тартыш үчүн биз өзүбүздүн жашообузга өзүбүз режиссер, өзүбүз продюсер, өзүбүз эме камерамен болуш керек да. Анан ошондо анан бир сыноо келгенде да көбүнчөсүн
азыр жаштарда көп багынып берип атпайбы, эртерээк элечи мен жашоом бүттү депчи. Бирок эми жараткан деле жаратып атканда же сыноо берип атканда деген ар бир нерсесин мындай өзүнүн көтөрө алган деңгээлде гана берет эмеспи ал нерсеничи. Анан мындай потенциал болгон үчүн ал нерсени анда бул бала алып кете алат деген үчүн ошон үчүн берип жатат да. Анан ошол бир эле эрте эле бир сыноо келе турган болсо, бул дүйнөдө азыр баардык адамга сыноо келет да. Бирок ошол нерсени өзүбүздүн колубузда, биз ал нерсени туура жакка колдоно алдыкпы, чечип кете алдыкпы, же болбосо ошондон кийин мындай жаратканды кайра эмете баштайбыз да. Мени жараткан жакшы көрбөй турбайбы депчи. Мен анткени ушундай сыноолор берип жатат депчи. Наоборот, бул биздин динибизге, негизи ишеничибизге туура эмес келген нерсе албетте. Анан бирок ал мындай баардык адамга келет дегендейчи. Анан бирок ошол бизге тандообузду берген үчүн ал нерсени кантип чечипчи. Анан жана бир нерсени бирөөбүзгө шылтап алат дегендейчи. Мисалы үчүн бир нерсе иши жүрүшпөй калса, бир нерсе жоголду десе кошунабыздан көрөбүз, же болбосо настроениябыз жаман болсо, анда тигил мындайга, тигил калича жаман карап койбоду, тиги мындай айтып койбоду, мындай депчи. Анан ошол нерселердин баарын ойлоп эле өзүбүз негативдин баарын кабыл алабыз да. Анан бул нерсени айлана мындай кантип ушундай негатив нерселерди же болбосо кечирип билүү, бул негизги нерселердин бирөө болуп жатпайбы? Жана Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам убагында ал айтат го, бир адамды бул бейиштик адам болот депчи. Анан ошондо сахабалар кызыга баштайт да, бул кандай, бул эмне ашыкчан нерселерди кылып жатат депчи. Анан тиги кылган ишин карай баштайт. Анан бир күнү бир сахаба дагы ошонун үйүнө барып, бүгүн үйүңө жатайынчы дейт. Анан түнү бою карап чыгат да, бул адам эмне ишин кылат депчи. Жок, баардыгын эле ошондой кылды. Кадимкидей эле абышына келе эле намаз кылып эле жатып алды да. Анан ошондо эртеси сурайт да, чынын айтканда мен сени же бейиштик деген үчүн мен сенин үйүңө келип карайын дегем, эмне ашыкча ибадат кылып атасың, ачыгын айтчы, эмне кыласың, мен эч нерсе деле кылбайм дейт. Бир нерсе болушу мүмкүн, эмне дейт? Анда мен кечинде жатып атканда өзүмдүн мындай болгон кеткен негатив нерсенин баарын кечиргем дейт да. Анан ошондон кийин эртең менен турганда кайра жаңы жашоо, мындай бирөөгө болгон кайгынычым, капам жок дегендей. Анысында бүгүн деле кечинде азыр жатып атканда барып мындай мисалы үчүн калеча мынтип койду эле, тигинтип койду эле, көзүмө эметип койду эле деген нерсенин баарын кечирип, балким эртең менен ошо бирөөнү шылтабай, балким өзүбүзгө жоопкерчиликти алып, балдарыбызга болгон жоопкерчилигибизди, анан жана узун эмеде дагы балдарыбыз деле азыркы Гарвард эмеде окушуна деле, же Германияда болобу, жана азыркы Феликс деле бул жакта окуп жатат да. Алардын деле баардыгы мүмкүн да, келип окуп жаткандан кийинчи. Анан жоопкерчиликти эгерде бир балабыз бир нерсени туура эмес жасай турган болсо, аны эч качан кагып силикпеш керек. Эми бир компаниядан бир тажрыйбамды айта кете турган болсом, сиздин бир 150 миллион евроңуз бар дейли. Анан ошол же болбосо бир тесттин акчасы дейли, $186,000 эмес, 160 миллион болот да. Анан ошонун ортодон туруп жого тийсе, биз эмне кылат? Эч жагы эле финпол келтирип, бизди түрмөгө камап, же бир нерсе кылып, же болбосо өзүбүз компаниябыз болсо, биздин шефибиз урушуп кирмек да. Бирок ошондой 150 миллион еврону мен жоготуп алгам да, чынындачы. Компанияда келгенде бир күнү эң биринчи стажировканын эң биринчи күнү болчу. Эң биринчи күнү эмес, биринчи ай болчу. Анан коллега сурап калды, биздин компанияда миллиарддар менен жылына бир 30 миллиард акча киреше келет да. Анан 150 миллион сом ал нормалдуу нерсе болуп калышы мүмкүн да. Албетте бир кичинекей компания үчүн аябай чоң да. Анан тиги коллегам сурап калды, калуу дейт да, деп. Анан могу 150 миллионду башка командага которуп коесуңбу деди да. Анан мен да макул, адынан болсун, эми адынан которуп коеюн деп. Анан 150 миң сом дегенде 150 миң евронучу. Анан мен башка жака котордум. Андан 1-2 күндөн кийин кайра ошол эле адынан коллега келди, калуу кыл, мен мындай эсеп кылсам да 150 миллион акча жок болуп жатат дейт да. Сен бир нерсе кылган эмес белең деп атпайбы? Мен да туруп туруп, койчу анан ошончо акчаны мен эмне кылган элем депчи. Анан айтты да, мен азыр чында мындай аябай маанилүү иштерим болуп жатат, балким сен карап анализдеп көрчү деди да. Мен да макул анда деп баардыгын эсептин баарын ачтым, акырынан кете баштадым. Бул мынча короттур, бул тигинче короттур деп. Анан карасам 150 миллионго келдим да. Дедим да, мыяк жактан ошактан кеткен турбайбы деп, кана ким которду деп карай баштасам, Калыбол Жунушбеков деп турат да. Анан ушунчалык колум титирей баштады ошол жактанчы, кадимкидей мындай кара тери басып, эмне кыларын билбей калдым да. Анан ар кандай ой келе баштады. Может быть, компания азыр эле колап чыгат мени, же болбосо төлө десе да бул өмүр бою иштесем да муну төлөй алмак белем депчи. Анан же болбосо сот койдур салсам эмне болот деген ар кандай ойлор келе баштады. 150 миллионду мен башка жака туура эмес которуп салып турдум. Анан акырын туалетке бардым, эптеп бардым. Анан ал жактан муздак сууга бетимди алып жуудум да. Ичине өзүмө келдим, анан эмне кылып айтам, кантип айтам деп ойлоно баштадым.
анан акырын тиги коллега акырын басып бардым, анан көрдүм мен жүзүмдө башкача нерсе болгончу, анан дедим деди да кечирип койчу, мен ошо 150 миллионду мен туура эмес которуп алыптырмын деди да. Тиги да бир канча секунд ойлонду да. Ошо бир канча секундасы мен үчүн бир канча саат болуп кетти да. Эмне деп айтып дегендейчи. Анан көрүп туруп эми кабыл деди да. Мындай нерселер мындай болуп кетиши мүмкүн финансылык нерседе депчи. Мен чынында кандай кайра ал акчаны алып келерин, командама алып келерин билбейм, бирок алып келишим мүмкүн экенин билем депчи. Анан тиги мен айттым да, анан ушундай мага шанс берчи, мен өзүм баарын оңдогонго аракет кылайын депчи. Анан тиги дагы ойлонуп туруп жооп берди да. Мен ошо кандай алып келерин билбейм, бирок алып келишим мүмкүн деди да. Эми дижитал сценаристик болгон үчүн акчаны алып келе алсам болот деди. Андан макул деп анан мен ошентип бир жума бою иштедим. Анан бирок ошол жактан коллегам деле кыйкырып бакырып кирсе болот эле, сен менин командама жолугуп эле койбойсуңбу же ошосуну карап жакшылап эметпейсиңби депчи урушуп кирсе болот эле. Жок, андан кайра мага шанс берди да. Эми бул ал деле түшүнүү менен кабыл алып, кайра анда макул. Эми конечно албетте анын эмне эсебинде же командасынан 1000 кишинин акчасы ал жактачы, 1000 кишинин. Анан аябай эле чоң бир аз проблема болду. Анан бирок бир жуманын ичинде мен ар кайсы жерге чалгылап атып, анан ошол 150 миллионду чынында алып келдим да кайра. Анан 150 миң котордум. Анан ошол нерсе аркылуу дагы мен аябай азыркыга чейин ошол коллегама ушунчалык ыраазымын, же болбосо ошол командама. Ошол биринчи айдан кийин мен компаниямда ушунчалык сүйүү пайда болду, мен мындай жакшы көрүп иштей баштадым да. Анан ошондой нерседен мүмкүнчүлүк берди да. Негизи эле биз азыр ошол жактан өзүм деле мен аны өзүң алып келе алчы, мен сураныш мен кыла албайм, анда мындай деп таштап салсам болот эле. Жок, бул жактан кайра эми өзүң кылдың, кайра өзүң кайра жасашың керек, проблеманы чечишиң керек деп андан барып кайра өзүм сурадым. Ал дагы жакшы фидбек берди да. Анан сырандай мындай балдарыбызда бир нерсе сындырып же бир нерсе туура эмес кыла алган болсо, ал нерсени мындай эми балдарыбыз оюнгараак эмес беле, кичинекей балдарчы, аны бир нерсени сындыра алса деле макул, анда кайра тарелкаларды көтөрүп келатат дейли. Анан ошону колунан аны сындыра алса, анда эмне урушуп кирбей, эми бул сынастыруучу нерсе эми келет да. Анан кайра жаңы тарелкаларды алып келет да. Ошондо балдар болгон эмесин тарелкага эметип, мындай жоопкерчилик ошондон баштап ала баштайт да. Сындырып, мен сындырып алышым мүмкүн экен депчи. Бирок ата-энем да урушкан жок, жакшы поддержка. Агай, дагы бир жолу саламатсызбы? Эмне болду билбейм. Сиз алыскы өлкөлөрдө тургандыктан биз телефонго ишенич жок, интернетке ишенич жок, бир нерселер болуп кетти. Биз сиздин сөзүңүздү толуктап аягына чыгып, анан биздин ата-энелер менен жакшы коштошууга дагы убакыт берели. Негизи биз аябай сыймыктанып атабыз, сиздердей болгон биздин кыргыз жигиттер жаш болсо дагы башка өлкөдө Кыргызстандын желегин желбиретип жүрөт. Сиз дагы толуктай турган сөздөрүңүздү айтсаңыз, анан жыйынтыктасак. Мен да түшүнбөй калдым, эмне болуп кетти. Анткени өзүм жакшы эле көрөтүм, бирок сиз айланып катып калдыңыз. Анан сизден бе менден бе чыгып бирөөзүң айта кетти дегендейчи. Анан ошол негизги айта кеткендей эле, бул жактан азыр балдарыбызга эң биринчи мисалы үчүн ошол эле ката кетирсе ал нерсеси үчүн урушпоо дегендейчи, балким ал нерсеси үчүн экинчи мүмкүнчүлүк берүү, ошол жерде эгерде бир нерсесин жогото ала турган болсо же бир кыйын келе турган болсо, наоборот аны урушуп тилдебей, наоборот ошол үчүн чынында жанында болуп берүү балдар үчүн чынында аябай чоң мотивация берет да. Анан ошондой эле максат коюу азыртан баштап эле жана Microsoft компаниясында эле балдарыбызга алдын ала мындай келечектеги нерселерге аябай таасир берет да. Анткени балдар кичинекейбиз, ар кандай жакка коймо кыймабыз дегендей. Анан эң негизиси ошол ата-энелер да балдар менен чогуу биргеликте ошо китеп окуса, анан балдарыбыз деле өздөрү эле китеп окуп кетет ал жактанчы. Анан бир күн келет, ошол азыркы балдарыбызга инвестиция кылгандар, азыркы жаштарыбыз балким балким ошо бир күн келет, азыркы жаштарыбыз Америка элчилигинин алдында мындай виза күтүп эмес, же болбосо грин картка тапшырып коюп туруп анын үчүн дуба кылып отуруп эмес, же болбосо Америкасында бүткөндөн кийин Россияга кетейин деген мындай кайрадан катый баштады да. Каткан жок, сиз жакшы эле сүйлөп атасыз. 11 Россияга барып иштейин деген мындай жаштарыбыз чынында жоголот да. Кайра ошондой эле өзүбүздүн мамлекетибиз, балким Сингапурдай ошол эле башка мамлекетке барып окуубуз, же болбосо иштебиз, өз муктаждыгыбыз жок калат да. Азыртан баштап келечегибизди мындай балдарыбызга инвестиция кыла турган болсокчу. Анан азыр мындай эч бир бияк жактан
эме акылдуу эмес дегендейчи. Анан дагы бир нерсени айта кетейин. Акыркы жыйынтыктоочу катары Израилдин премьер-министрине Нетаньяху ошол бирөө журналист сурап берип калат да, мындай Израилдин ошо өзгөчөлүгү эмне депчи, анан мындай эмне үчүн мен сыймыктанасыңар депчи, анан биздин Израиль дейт, биз аябай мындай ыраазыбыз дейт, биздин нефтибиз жок, биздин газыбыз жок, биздин эч кандай кен байлыгыбыз жок дейт да. Анан бирок ошондо бизге бир гана башыбызды еврейлер башыбызды иштеткенге муктаж болуп калдык дейт да. Анан тегерек четибизде араб өлкөлөрүн карагыла, алар болсо нефтинин, ошол эле газдын королдор дейт, бирок ал жакта эмне болуп жатат дейт, азыр согуш болуп жатат. Эми албетте политикалык саясий кысымына кирбей эле. Анан мындай эч нерсебиз жок. Анысынан азыр Кыргызстан деле биз мындай кен байлыкка кошуналарыбызга караганда биз аябай эле азбыз да. Ошондой эле мындай кошуналарыбызга карагыла, алар болсо газдын, нефтинин мындай королдору, эң алдындагы көп эмелер да. Анан ошого жараша кыргыздарга мындай эч нерсе берилбептир. Бирок азыр бизге эмне калды? Бир эле нерсе, бул өзүбүздүн башыбызды иштетүү да. Анысында эми азыркы кылып жаткан же болбосо көп жаштар аракет кылып жатат. Эми кийин 10-15 жылда буюрса анын өзүнүн үзүрүн көрөбүз дегендей ишенич бар. Анан тышта жүргөн балдарыңыздарга азыртан баштап ошо окуп жаткандарга чынында рахмат. Колдон келсе мындайында улантып окутканга ошол жактарда лицейлерде аракет кылгыла. Азыркы кылып жаткан инвестициялар кийин мындай 10-15 жылдын ичинде эле кайра үзүрүн көрө баштайсыңар да. Анан ошол менден быйыл бүгүнкү жыйынтыктоочу нерсе. Рахмат агай, аябай сонун бир маектешүү болду. Биздин ата-энелер үчүн дагы аябай пайдалуу болду деп ойлойм. Бул жерде бирөө суроо жазган эле, ошону эске алалы. Бир ата-эне айтып атат, азыркы жаштар баары эле чет өлкөгө чыккысы келет дейт. Бирок чет өлкөгө чыгуусу үчүн биз кандай колдоо көрсөтүшүбүз керек дейт да. Бирок анын кыйын жактары дагы бар. Жаштар чет өлкөгө чыга турган болсо, эгерде балдар, биз кандай көмөк көрсөтүшүбүз керек аларга дейт. Негизи эле ал жакта жүргөн кооптуу деген суроо да. Чет өлкөдө жашоо чынында же болбосо Германия азыр негизи дүйнөдөгү эң бир коопсуз өлкөлөрдүн бирөөсү да. Анан балдарыбызды же кыздарыбызды чет өлкөгө менимче чыгаруудан эч коркпош керек. Колдон келишинче азыр мамлекетибизде ушундай абал болгон үчүн жашоонун же болбосо бир ийгиликке же жакшы билим же жакшы жумуш иштеш үчүн четке чыгып иштеп жатабыз да. Анан бирок кандай көмөк көрсөтүшү керек дегенде, эми азыркындай ушундай азыркы балдарыбыздын эң биринчи плюсу биздин англис тилинде окуганыбыз деле бул аябай жакшы жардам берет да балдарыбызгачы. Анан кийин 11 классты бүткөндөн кийин мен англис тилин үйрөнөт элем деп отурбай, уже анда университеттерге сразу тапшырууга мүмкүнчүлүгү бар да. Анан азыртан баштап эгерде балдарыңыздар көбүнчөсүн кичинекей мындай балдарыңыздарда деле жана мындай финансылык жактан азыртан баштап мындай колдоо көрсөтө баштасаңар же болбосо жана бир чогулта баштасаңыздар балдаргачы же мүмкүнчүлүгү болгондо башында балдарыңыздарга деле мисалы үчүн Америка болобу же башка жак болобу башында 1-2 же 1 жылдык эмесин контрагт болобу же болбосо жашоосунан төлөгөнгө аракет кылып ошо кылсаңыздар, кийин чет элге кеткенде балдарыңыздар деле ошол кийин өзүн өзү актап келет. Анткени бул жактан Германиядан деле азыр 15 миңдей кыргызстандык бар. Бул жактан деле кыргыздар өздөрү иштейт, өздөрү окуйт, өздөрүнө өздөрү акташат да. Анысында балдарга баштапкы берип атканда, мындай чыкканда деле ошо финансылык аябай жардам керек. Кача ошол 1 жылдык нерсесин, жашоо нерсесин камсыздап берсеңер, кийин балдарыңар деле сурабайт да андан кийин делечи. Анан азыр эми эң биринчи мындай дүйнөгө каяка баратканда дегенде ошо англис тилин эң биринчи абдан маанилүү. Эгерде Россиядан ары окутам, Европага, Америка десеңер, бул жактан баары англисче окууга мүмкүнчүлүк бар да. Анан ошол эле учурда мындай азыр дүйнө глобализация болуш үчүн баардык тең айтыш технология, албетте бул жакта баардыгына тең айтышник эмес, балдардын кайсыл жагы кызык болуш үчүн деле ошол жака көбүрөөк багытташ керек да. Эми сен сөзсүз айтышник бол деген эмес, балким кызыгуусуна карата ошого жараша мындай балдарыбызды багыттап, анан болгондо да мисалы үчүн мындай скульптор болсок дагы мындай макул деп балдарыбызды колдоп, анан бирок ошол үчүн шарт түзүп, анан мындай мен жөн эле катардагы скульптор эмес, мен дүйнөдөгү мындай кийин атым кала турган Микеланджелодой ошо скульптор болом дегендей, ошондой максат коюп дегендейчи. Анан ошол мындай максат коюуга да мындай жардамдашкыла азыртан баштапчы.
Негизи мен эне катары айта турган болсом, сиз кандай ойлойсуз билбейм, менин дагы суроо пайда болуп атат да, менде дагы, бизде да балдар бар. Анан балдарды негизи 9-классты бүткөндөн кийин чет өлкөгө чыгаруу менин жеке оюм, бул бир аз туура эмес го деп ойлоп атам да. Пока балдар токтоло элек, оюн жыйнай элек дегенде, 11-классты бүткөндө барган дагы да жакшыраакпы деген бир суроо да. 9-классты бүтүргөндө чет өлкөгө чыгаруу деген бул балким башка Россия болобу же болбосо башка жакка болобу. Менимче андай деле нерсе жок. Эгерде бала 9-классты бүтүрүп деле азыр Германияга бул жакка келе албайт да. Анын үчүн келиш үчүн сөзсүз бул жактан 11-класс же болбосо башка Европа өлкөлөрүнүн университетке жакшы жерлерге окуйм десе сөзсүз 11-классты албетте бүтүрүш керек да. Эми анда бала 9-класс бүтүргөндө 14-15 жаш көбүрөөк жана өзүнүн мындай акыл эси же болбосо өзүн өзү ойлонуу нерсеси калыптана элек дегендечи. Анан 11-класста уже өзүнүн акыл эсине кирип калат. Мисалы үчүн өзү кантип алып кетүү мындай абдан эле туура. Негизи 11-классты колдон келишинче аягына чейин окутканга аракет кылыш керек да. Менин деле лицейден дос балдарым болгон, 9-классты бүтүрүп туруп чыгып кеткен да. Андан кийин бирок алар кийин аябай өкүнүштүү, мен ошо 11-класска чейин окусам болмок экен депчи, ортодон канча жылымды жөн эле короттум, же андан жок, же мындан жок дегендечи. Ансарында да багыттап ошо окутканга аракет кылууга эмес болсо да. Сонун. Рахмат агай. Негизи Кыргызстанда биз ушундай эфирлерди уюштуруп турабыз. Анан сиздерде убакыт ушунчалык убакытты дагы туура пайдаланган кишилер катары сиздерден биз үлгү алабыз. 1 сааттык убактыңызды бизге коротконуңуз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Анан дагы бир жолу ыраазычылык биз чакырган эфирге жок дебей келгениңиз үчүн. Бул жерде дагы аябай жакшы сөздөрдү айтышты, өтө ыраазычылык билдиргендер болду. Мисалы үчүн бул жерде бир апа жазыптыр: алтыным ден соолукта бол, сени ар бир эфирден көрүп сүйүнөм, аман бол, алыста жүрөсүң, сонун маек болуп жатат дейт. Ушул сыяктуу ыраазычылыктарды айткан бизде ата-энелер көп. Бардык биздин катышкан ата-энелерге ыраазычылык билдиребиз. Инстаграмдын эң жакшы жагы, бизде жалаң эле Сейтек мектебинин ата-энелери эмес, жалпы эле эл катыша алат да. Ким кааласа катыша алат. Бул деген чоң бир мүмкүнчүлүк башка элдер үчүн дагы. Биздин өзгөчө Сейтек мектебинин ата-энелерине ыраазычылык билдиребиз. Бүгүн аябай активдүү катышышты. Катышуу саны дагы өтө жогору болду. Кайрадан эле сизге ыраазычылык агай. Биз бул акыркы эфир деп айтпайбыз. Буюрса дагы да сиздин өнүгүүңүз менен, дагы да убакыттын өтүшү менен сизди дагы эфирге чакырып турабыз. Рахмат чоң. Чоң рахмат сиздерге дагы. Чынында мындай келип, өзүм мындай көчөн карап отуруп, эмнелер сүйлөйм деп мындай бир жашоомо көз чаптырып чыктың дегендейчи. Анан абдан сонун нерселер өтүптүр. Анан албетте бул жактан мен сүйлөө аркылуу дагы өзүм да көп нерсени алдым дегендейчи. Анан ойлойм, буюрса 1 саат убакыт сиздердин чынында убактыңыздарды алган жокмун деп. Анан жана пайдалуу бир нерсе ала алдыңар депчи. Эгерде чынында бир ошол эле бир нерсени пайдалап алып, анан ошол нерсени жашооңуздарда колдоно турган болсоңуздар, анда мен үчүн чоң жеңиш да. Анан сизге, Сумая эже, чоң рахмат. Сейтек мектебине жана ошондой эле бул жакка катышкан ар бир адамдарга, ар бир инсанга чынында аябай ыраазымын. Рахмат чоң.